Топчугүл Шайдуллаева. Доктур. Аңгеме. Үн коштоп аудиолоштурган Эрнис Кыяз. Айылдык доктурду жумуш ордунан таба албаган Эргеш аба түз эле анын үйүн көздөй жөнөдү. Жаз эмеспи, иш маалы үйүндөдүр деди. Небересинин эти от менен жалын. Эртеден бери эмчегенбей кыйналып атат. Абышка жабык турган дарбазаны оболу акырын каккылады. Эч ким чыга бербегенде муштум менен катуу ургулай баштады. Доктур бул маалда там артындагы жерине бала чакасы менен тамеки көчөтүн отургузуп аткан. Дарбазадагы дабашты уккан ал аялына катуу табыштады. Мени сурап келгендер болсо, районго кеткен деп айт. Күйөөсүнүн сырын беш колдой билген келин унчукпай дарбазага жөнөдү. Арыба, келиним, доктур укама келдим эле. Апастын баласы кыйналып атат. Үкөл сайбаса болчу да эмес. Абышка келиндин бүркөө кабагына жалдырай карады. Үкаңыз эртең менен районго кеткен. Түшкү автобус менен келип калса айтайын. Келин абышканын жүзүнө тик бакпай, жер карап сүйлөдү. Эмне кылсам, келер бекен? Болбосо машина таап баланы районго алып жөнөш керек. Келиши керек, аба. Келин калп айтаарын айтып алып, атасындай болгон кишинин жүзүнөн айбыгып, дарбазасын кыңай жаап, үйүнө кирип кеткенче шашты. Абышка санаадан салбарып, доктурсуз үйүнө бара албай ооруп онтоп, көзүн ачпай жаткан небереси көз алдынан кетпей, түшкү автобус келчү учу көрүнбөгөн чоң жолду айласы куруй тиктеген бойдон шуу үшкүрдү да, арык четине отура кетти. Ушул маалда бул көчөнү жаңырта сигнал берип, селитра жүктөп саткан чоң машина келатты. Ачуу чыккан үндү угаары менен бул машинени эртеден бери күтүп аткан доктур тамаркадагы ишин таштап, көчөнү көздөй атып жөнөдү. Көчөдө болсо абышка райондон келчү автобустун жолун карап, доктурдун дарбазасынын тушундагы арык жээгинде дагы эле кетпей отурган эле. Чыгарманын аягы. Аңгеменин автору Топчугүл Шайдуллаева. Үн коштоп аудиолоштурган Эрнис Кыяз.